6дан бери турамын, ой, эмиң айта турган убагым. Ал түнү калың кар жааган, ашууга жетсин убалым. Алыстан келген туугандар аябай жакшы сүйлөдү, мен ошонун кубанчында да турамын. Курсанттың болсун ушул той, ошо кубанып аңырды сунамын, эй. Саргата деген айылдан каргадай бала чагымда тек кара кырата колдогон, кадимден ишин оңдогон, такталыктын белинен таалайлуу нечен элинен бүгүн келгендер арбын туугандар кетмен төбөдө жеринен. Жакшыны жатка кетирбей, жакшылык деген бүгүн бир удаа болгон турбайбы, жакын элең айылдан куда болгон турбайбы. Бирок аптадан бери каратаң Элмирбек мында келгин деп, элире төгүп бергин деп, атайын мында келгин деп, ага тууган келишет, аябай төгүп бергин деп, кудаштай болгон агабыз анын ырдайм атынан. Демек, мен ойлосом, чынында Айдар биздин кудабыз, андыктан мактап турабыз. Кудалан жолуң улук дейт, тургун десе турабыз, олтургун десең олтуруп, жылгын десе жылабыз, жегин десе жейбиз да, жебе десе чыгабыз. Себеби баш алып турган кезибиз, силерге баш ийип кулдук урабыз, эй. Ай жанаттай алтын кызы, мына бергендер ушул кудалар эрезеге жетсе деп, эл кызы болуп тоң өссө деп, ардактуу күнгө жетсе деп, атайын жакшың өссө деп тилек кылып, жашынан келгениңерге рахмат. Мынаң алтын боосун карматып, дөөлөт келдиң уулга бергениңерге рахмат. Жакын деген ушундай жат кетишпейт ырактап, андыктан айтып кетели: өйдөлүштө жарына өбөк болгон жар болсун, ылдыйышта жарына жөлөк болгон жар болсун, кайгы менен кападан такыр бөлөк болсун дейличи, каптап бороон келсе да бөгөт болсун дейличи, кайгы менен кападан бөлөк болсун дейличи. Мына дөөлөт келди жарына, качанда болсо жакшылык өбөк болсун дейличи, бешигинде көбүрөөк бөбөк болсун дейличи, ошондой тилек кылалы. Мына Гүлмирадайды жеңекем күлүп турган убагы, колу дагы узарып, мойну дагы узарып, жакшылыктын баарында жакшылап кызмат кылалык ошолордун табында. Мына Каныбек дейт агабыз, өкүл ата турбайбы, өзгөчө даң табырдайлы, анткени кызылдан көйнөк кийинип, кымбатын жакшы билинип, эртеден бери олтурбай өзү жүрөт жүгүрүп. Ушундай достун ар качан жакшылык болсун тирилик. Ал эми каным жандай эжекем, классташ болуп бир көсүп, атайын мындан арнатып, Элмирбек төгүп жакшылык тилегиңердин айтсак деп, классташтар чогулуп кубанышкан учуру, жакшылыктын көңүлүн толтурушкан учуру, Динарадай кудагый көңүлү толуп көлкүп, бир мынаң экөөңөр кучакташып бир көсүп, жакшылыктын баарысын көбөйтсөңөр болгону. Ошондой күндүн баарында да бир өкүл атасы жана атындан айтып кетти го, Жолдошбек дейт акенин жакшылык менен ырысы толуп турган кезеге. Мен көрө элек көп элде бүгүн жолуктурган кезеге, көңүлүбүз чалкып бир толуп турган кезеге, андыктан мунун баарысын бакталай деп сезели, өтөт экен дүйнөнүн өзгөчөң ошол нечене. Ал эми айтып олтурсак. Шар дайранын боюнда, шаңы чыгып тоңоюнда, кадимкиң эски Токтогул борбор болгон жеринен. Ошондой чынын ойлосок, мына жаркыраган электр келип турган жеринен жакшылыктын баарысы көңүлүбүз көлкүлдөп эрип турган кезинен. Эмиңе көнө кааларым: баскан жолу шыр болсун, бактысы таалайыр болсун, жалганы жок батанын жапырт бирдей шыр болсун, тилегиңер оң болсун, ак тилек менен жол болсун. Бүгүн нечен ойду көңүлдө туугандар арнадык. Азыр эле бул жерден ажынын колун кармадык. Ошондуктан карачы, жакшылык менен санаасы айтылган нечен тилектер орундалсын деп айтам, оңутунда нечен бир жолуктурсун деп айтам, жакшы тилек ыр менен жакшылык каалап кел айтам. Баш кошуп турган эки жаш бактысын таң атанын бирге болсун ылайым. Ушундай күндөр ар качан күндө болсун ылайым. Такем өзү келген кез таалай бакты бар болуп, жакшылык деген бар болуп, тилегибиз өңгөн кез, алтыным деп сүйлөнүп басып бара жатканы, анча мынча кыстарып качып бара жатканы жок. Тамаша кылам, ыр кылам, таасын сөздү чын кылам, кээде ушинтип тамаша көңүлүмөн жылдырам. Мына классташтардын атынан, кыйласынан, затынан ушинтип жакшылык менен баарысы болуп турган кезеге таалай болсун, ак болсун. Эң негизгисин айтарым: мынаң эненин жолуң өзгөчө болуп болот экен да дүйнөдө. Гүлмирадай жеңекем, ал эми Динарадай кудагый экөөнү төрөгөн, ак бешикке бөлөгөн, ак сүтү силерге, ак сүтү деген аманат, актабай койсоң жаманат. Ошон үчүн кызмат кылгылаң энеге канат, сабалап эбегейсиз чоң дөөлөт эмгектен гана жаралат. Эненин ошол эмгегиң эч качан кетпейт талаалап. Ак тилек менен жакшылык басса да турса сабылып, баласың эстен чыкпаган, чакчыгай куштай чабылып, чайнаганын жутпаган, бир далай түндү күзөтүп, бир көзүн ачып уктаган энедей ыйык таппайсың. Энекеси келгене ак калпак башка кийгизип, мынакей ак тилинен билгизип, тилегимдин жакшылык болуп турган кезеге, эт жүрөгү дүкүлдөп согуп турган кезеге өзүң карап олтурсам, мына келиним менен карачы, түспөлү дагы окшогон. Айтып айтып олтурса, кирпик карек баарысы бирдей, тилегинде бир болгон. Ошондуктан өйдөлүштөң энеңең өбөк болгун дейличи, качанда болсо жакшылык ынак болсун дейличи, караңгыда мөлтүр жаркырап чырак болсун дейличи, сизге кашка тунук мөлтүрөк булак болсун дейличи. Ушу кайненесине көнүшүп, камырынан бөлүшүп, карышылса өбүшүп, ынак болсун дейличи. Эми айтарым сизге, кааларым: далай жашка толуңуз, жарыңыздын жанында жаркылдак жардой болуңуз, көп көп жашка толуңуз, небере чөбөрө дегендин баарын көрүп, ошонун урматында ар качан сыйына дагы конуңуз. Кези келген кезинде, ой, ошо генерал эне болуңуз.